Магазин Динада өзгөчөлүктөрү: жума күндөрү келген болсоңуздар, көпчүлүк товарларга арзандатуу кылып берет. Бизде Атуздан келген болсоңуздарчы, анан 5000 сомдон жогору бир нерсе алчу болсоңуздар, ошого окшогон кроссовкилер кошуп белекке берилет. Булар ошол 44, 45, 46- размерлер калган. Ассалому алейкум, урматтуу Россиядан мени көрүп аткан мекендештерим, саламатсыздарбы? Бул видео үй бүлөлүү, семейный адамдарга болмокчу, андыктан жаш жетелектер көрүп аткан болсо, аларга сунуштабайбыз көрүштү. Бүгүн биз мусулманский дүкөн Динага келдик. Бул жерде «Стоп алкоголь» деген ушундай дарылар бар экен. Ичип чеккен бир туугандарга ушул видеону жөнөтүп койсоңуздар болот. Ушул дарыны ичип дейт, азыр бул агабыздан толук маалымат айтат. Ошо ичиликти таштагандар көп дейт да, анан чеккен бир туугандарыбызга да жакшы мүмкүнчүлүк дейт. Мына сигаретке окшогон, даанычка окшогон нерселер бар экен. Колтук, пут жыттагандарга да аябай жакшы дарылары бар экен. Буларды баардыгын өздөрү маалыматтарын айтышат. Баардык дары чөптөргө сертификаттар дагы бар дейишти. Бул жерде азыр эркек, аялдардын баардык дары чөптөрүн мындай так айтып берүүгө аракет кылабыз. Бул жерде ушул агабыз менен ушул эжекебиз ар дайым ушул жерде болот. Семейный келсеңиздер дагы болот, уялбай номерлоруна жазсаңыздар дагы боло берет. Толук маалыматтан да өздөрү айтып берсин полный нерсесине. Ассаламу алейкум, урматтуу Москва жергесинде, бүтүн эле Россия жергесинде эмгектенип жүргөн биздин мекендештер. Биздин магазин дайымкыдай эле ушул мусулманский магазин. Бул жерде дары дармектер чөп дарылардан жасалган. Мисалы үчүн, мына өзүбүздүн азыр асальный банкалар деп коебуз. Эркек кишилерге, аял кишилерге дагы кетет. Булар эң эле негизги туалетке көп каттап же болбосо баягындай төшөк маселесинде же алсыздык болгон болсо, ушулардан эмеси, пайдасы абдан өтө сонун. Ушулардан ичсеңиздер болот. Жана ошондой эле өзүбүздүн мына текелер келген. Теке бул чисто оригиналы. Бул текени жүрөк оорусу, давлениясы барлар жана сахар бийиктер ичсе болбойт. Калган бүт бар эле мына ушул кишилер суукта оорубаса деле ичип турса болот. Бул иммунитетти көтөргөнгө, анан эркектерге пайдасы абдан сонун. Жана ошондой эле бизге жаңылык болуп келген ошол мына банкаларды айтып атабыз. Жүрөк оорусу барларга же болбосо давлениясы бийик, сахары бийик жүргөндөр ичсе болбойт дейбиз. А ошолорго дагы американский простатит чай деп келген. Буну күнүгө тамактан кийин эле бир эле маал ичилет. Давленияңыз болсо деле, сахарыңыз болсо деле, бул чайды ичсеңиз боло берет. Жана ошондой эле азыр айтып кеткендей, «Стоп алкоголь» деп биздин акыркы учурда эң эле актуалдуу болуп аткан же болбосо эң эле издеп көпчүлүк сураган дарыбыз ушул «Стоп алкоголь» деген. Бул 120 таблетка болот ичинде, адамга эч кандай зыяны жок. 2 ай ичилет. Жанагындай 5 күндө же 10 күндө ичип түгөп кала турган нерсе эмес. Баягы канын коюлатып же суюлуп кетет, же болбосо ичип жүргөндөрдүн бир сөзү бар го: «2 күн ичпей койсо, каны антип кетет, мынтип кетет» деп. Андай коркунуч жок. Бунун эч кандай коркпой ичсе болот. Аял киши деле, эркек киши деле, көп ичкендердин бүт баары эртең менен, кечинде эки маал ичип турат. Пайдасы бунун өтө сонун. Жана ошондой эле бул жакта куртка дегенге бизге дайыма эле сатып келген Дендекс деген таблеткабыз бар, Египеттики. Жана ошондой эле азыр чыгып аткан антипаразит деген мына ушундай жаңы сироп бар. Сироп бул дагы бүт баары халал, бүт баары жакшы чөп дарылардан эле жасалган. 12 жаштан жогору балдар иче берсе болот, курту барлар. Жана ошондой эле витамин семирткенге женьшень деген ушуларыбыз бар, бой өстүргөнгө Узмакс деп, Туркияныкы. Жана ошондой эле мына жерде Виагранын бир 30дан ашык түрү бар. Бул өзүбүздүн эркек мырзаларга, дайыма эле бизден келип жүргөн же болбосо көрүп жүргөн досторубуз, агаларыбыз билет. Жана ошондой эле суставтарга кремдерибиз, маздарыбыз бар. Жана ошондой Эрсак деп Туркиянын ушундай мазы бар, типа обезболивающий болуп кетет жана массаж кылганга да кетет. Кайсыл жериңиз ооруса, буну сүртүп кое берсеңиз боло берет. Ошолору бар. Жана бутка жагаш турган кинокилер. Анан муну көпчүлүк сураган, ушуну жакшылап түшүндүрүп айтып берейин. Муну эмне деп көпчүлүк сурашы мүмкүн. Бул азыркы таксисттерге же болбосо кечки бир жерде отуруп иштеген туугандарыбызга, кыргызча эр деп коет, жайдак ат мингендей эле болосуздар. Эртең менен бир жарым саат же 40 мүнөт, кечинде жарым саат, 40 мүнөт отуруп койсоңуз болот. Кечке отуруп жүрүштүн кереги жок. Атайын бунун бийиктиги 8 сантиметр ашык. Жанагы семиз чоң кишилер дагы, арык кичинекей кишилер дагы арка ала жылы отурса болот. Бунун пайдасы простатитке, геморройго өтө сонун пайда берет. Жана ошондой эле «Тез жардам» деп өзүнүн ата мекениндик өндүрүш. Бул да ошо геморройго, анан простатага, эркектердин соготкөндө кетет. Булардын баасы 600 сомдон, 1800 сомдон. И келсеңиздер дагы арзандатып беребиз көпчүлүгүн. Анан подаркага мына ушундай наборлорубуз бар. Ата энебизге, бир туугандарыбызга, жакындарыбызга белек калтырган болсок, ушул наборлорубуз бар. Жана ошондой эле электронный куран китептерибиз келген. Бул куран китеп 17 тилде которуп берет. Азыр кимге белек кылам десеңиз, бул эң сонун белектердин бири. Жана ошондой эле калпактарыбыз, электронный жайнамаздар, мондой подаркада кабаларыбыз бар. Бул кабаларды сиз каалаган нерселер менен ичин толтуруп жасап беребиз. Баалары 5000ден жогору болот. Анан же болбосо мындай бир этаждуу наборлор болот. Бул эки кабаттуу, мисалы үчүн, айырмасы, а бул бир кабаттуу. Булардын баасы 4000ден, 4500, 5000ге чейин болушу мүмкүн. А булар 5000, 5500, кабалар 6-7 миңге чейин болот эң потологу. Похуденияларыбыз бар, похудение чайларыбыз келген. Азыр эң эле актуалдуу болуп аткан ушу матча чай аял кишиге деле, эркек кишиге деле кете берет. Эң сонун өзүнүн продуктулар. Жана ошондой эле матча чай дегендер бар. Ушу матча чай, эко чай, молекула чайы. Анан эркек кишилерге эң эле негизгиси, ошол эркек кишилерге айтайык, жүрөктү, боорду май баскандарга корейский алтын тамыр, кыргызча которгондо корейский мына женьшень чайы, ушул похуденияга, арыктаганга өтө сонун жардам берет. Эң жакшылары ушул. Анан кийин эмнеде капсулалар жаңы келген, мына ушул капсулалар бар: молекула, харва, реборн. Кыскасы, бүт баары пайдасы абдан сонун. Бул отуздары же болбосо баягындай результат көргөн кишилер, аял кишилер, эркек кишилер абдан көп. Келсеңиздер, мына жерде бир 20дан ашык түрү бар, тандап алсаңыздар болот. Жана ошондой эле витаминдер бар. Витаминдин дагы түрлөрүнөн бар, бүт бар жогу. Мисалы үчүн, мына черный тминдин 500 миллиграмм, чисто Египеттен чыккан эң таза балы, сиробы, ушулардан бар. Жана аял кишилерге, бул жерде келсеңиз, аял кишилер болот. Аял кишилерге мына ушул косметиканын, кушон деп коет, крем, самын, бүт баары түрлөрүнөн бар. Анан кийин дагы биздин магазинде мына ушундай жыпар жутту болгон арабский духилер, аттары ар түрдүү: хаяти, дирхам, кирке деген шейк духилерден аял кишилерге дагы, эркек кишилерге дагы түрлөрүнөн бар. Ушуларды көрсөңүздөр болот. Бул жакта китептерибиз бар. Китептин кайсы бир түрүн издесеңиздер, көптөгөн түрлөрү бар. Анан эгер бизде жок болуп калган болсо, мынандай китеп керек десеңиз, аны дагы алдырып берүүгө аракет кылабыз. Китепти мынакей көрсөңүздөр болот. Беш убакыт намаз, кичинекей китептен баштап, дубалардан бери, эң ыйык дубалар деп, эң пайдалуу дубалар, ушул китептерибиз, кызыктуу китептер, адам адеби, бүт баарынан бар. Келип көрсөңүздөр болот. Анан доставка боюнча айтып кое турган болсок, доставка Россиянын бүт шаарларына, областтарына через Почта России аркылуу жөнөтүп беребиз. Жана ошондой эле Москвага, бүт баардык метролорго чейин кечки саат, эртең мененки саат 10дон кечки саат 10го чейин доставка кызматы иштейт. Анан көпчүлүк туугандар сурангандан, Кыргызстанга, Ошко дагы магазинибиз ачылган. Кыргызстандын бар жок жети областына, райондоруна, шаарларына дагы доставкабыз жеткизип беребиз. Чем бул жактан алып Кыргызстанга жөнөткөндөн көрө чөнтөккө бир кыйла пайда болот. Кыргызстандан эле заказ кылса, ошо адресине жөнөтүп беребиз буюрса. Анан дагы бир суроо: бул товарлардын баардыгына сертификаттар, наркы беркилер барбы деген комментарийлер жазылып атат. Сертификаттары бүт баары бар. Келсе, кааласа, көрсөтүп деле беребиз. Мисалы үчүн, мунаныкы бар, мунаныкы жок деп элечи, бүт баарыныкы бар, коркпой алсаңыздар болот. Анан эң негизгиси, туугандар, жума күнү, ар жума күнү бизде ушу товарлардын бүт баарына арзандатуу акция жүрөт. Жана ошондой эле бизде мындай кыргыз допулар, намаз окуганга, жума күнү жума кийип баргандарга биздин өзүнүн допулар жана ошондой эле калпактарыбыз бар. Булар дагы жума күнү келсеңиздер, өтө арзан. Анан эң эле негизгиси, башында Иса айтып кеткендей, 5000ден жогору соода кылгандарга өзүнүн бут кийимдерибиз бар. 44-, 45-, 46-размерлер калган. 5000ден өйдө соода кылгандарга ушул кроссовкаларыбыз бекерге белек кылып кошуп беребиз. Дубровканын экинчи выходунан чыгып эле оңго ушундай кайрылганда «Центр электроник» деп чоң болуп жазылып турат. Ошондон экинчи этажга эскалатор менен чыгасыздар. Түз эле бир 100 метрдей басып келгенде, могу жерде «Л20, магазин Дина Муслим» деп турат. Ушул жерге келе бересиздер. Ишиңиздерге ийгилик, мекендештер! Группалар менен бөлүшүп, жакшы ой пикир жаза кетиңиздер. Көрүшкөнчө, туугандар! Анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдарды таппай аткандар болгон болсо, мен сүйүнөган номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, кийинен кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, сүйүн кирди чыкты деп.